Assalamu алейкум, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, кутмандуу кушук күнүңүздөр менен достор. Бүгүн 9 май 5-число 2022 жыл Москва убактысы боюнча саат 6 болуп калды. Урматтуу көрүүчүлөр, мага аренда боюнча чалган биздин көрүүчүлөр үчүн ушул видеону тартууга туура келди, достор. Мен сиздерге ошол арендага берген Омар деген братты предлагать этет элем, достор. Бул жерде аренда авто пад такси Kia K5 2870 оптималар бар, достор. 2500 рубльдан булар дагы 70. Андан сырткары эконом сурап, өзгөчө мага эконом сурап чалып атасыздар, туугандар. Ошол колдон келишинче баянда парктар менен эметип чыгарганга аракет кылып атам. Kia Rio'лор бар. Жылы жаңы 2018, 2019, 20, 21 жылкылар 1700дөн 70гө берип атат, туугандар. Буга чейин дагы ушул тууганыбызды чыгарып жүргөнбүз. Ишеничтүү, достор. Барып ошол тууганыбыз менен сүйлөшүп, машиналарын алып айдасаңыздар болот. Анан буга чейин скидка кылып аттылы, уже ал скидкаларын дагы алып коюптур. Уже эртең 10-дан баштап буюрса иш жакшы болот деп ниет кылып атабыз. Ошого чейин жетишип алып калсаңыздар болот. Эртең 10-нан кийин дагы анча-мынча парктарда мындай арендага чыкпай калат. Анан дагы бир нерсени кошумча маалымат катары айтып коеюн. Мисалы, анча-мынча биздин көрүүчүлөрдүн арасынан жазып атат, өтө кымбат экен деп. Негизи, туугандар, башка орустардыкы же башка улуттардыкы деле кымбат. Аны биз билбейбиз, себеби күнүнө процент алат, баягындай 150 рубль страховкага деп, анан кийин машинени тапшыргандан кийин кайтарып беребиз деп. Ошол акча кайтпайт да, ал 100% эле көрүнүп турат. Ал нерсени мен өзүм дагы эле албай калганмын. Убагыда мен дагы арендада иштегенмин. Ошентип айтып кое берет, бирок ал нерсе мен өзүм деле ала алган эмесмин. Барсаң данныйын текшерип көрөйүк, анан антип көрөйүк, мынтип көрөйүк дейт дагы. Анан хорошо, мынчанчы күнү кел, анан тигинченчи күнү кел деп, кайра ошол күнү барсаң дагы бир болбогон шылтоолорду айтып, ушундай акчаңды кайтарып бербейт. Эгер ушул таксопарк менен иштешип, сиздер булардыкы деле ошондой күнүгө ошо баягындай страховкасына же залогуна алып калат, кийин машинени тапшыргандан кийин кайтарып беребиз деп. Эгерде кайтарып бербей турган болуп калса, биздин WhatsApp номерге сөзсүз чалсаңыздар, жазсаңыздар болот. Биз барып чогуу сиздер менен алып бергенге жардам беребиз, туугандар. Мына ушундай. Бардык группаларга бөлүшүп коюңуздар. Эгерде аренда издеген биздин мекендештер үчүн аз да болсо салымыбызды кошуп, өзгөчө таксист группаларга тыштап коюңуздар, достор. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, баарыңыздага ийгилик. Кийинки видеолордон жолугушканча.